Ассаламу алейкум, урматтуу Бар Береке Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн Ала Бука районунда, Ала Буканын центринде, прокуратуранын жанында ушул эки кабаттуу үйдүн биринчи этажында үч бөлмөлүү квартира сатыкка коюлду. Азыр мен сиздерге ичин бир сыйра көрсөтөйүн, анан бияка кандай келесиздер, ошону бир сыйра көрсөтүп берем. Бизден алыстабай туруңуздар, азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Так, подъезди ушундай. Подъездден киргенде эле мынакей биринчи эшик. Мынакей, урматтуу туугандар, бисмилля деп ичине кирели. Так, ремонт свежий экен, ремонту жаңы кылыптыр, эшиктер полный жаңы. Так, кайсы бөлмөдөн баштайлы? Мындай бөлмөдөн баштайлычы. Охо, ремонту келтирип турам. Мынакей люстралар жаңы коюлуптур. Биякта бир айнек алмашпай калыптыр да, ушул айнек эски айнек экен, калганы полный жаңы экен, урматтуу туугандар. Так, кийинки бөлмөгө киреличи. Үйдүн аянты, квартиранын аянты 75 квадрат метр дейт. Ушул бөлмөнү кошпогондо, бул бияка чыгарылып кошулган окшойт, домдон бияка кошуптур да. Ушуну кошпогондо 75 квадрат метр экен, муну кошкондо түзүк эле болуп калат экен. Мынакей эшиктери жаңы, аква эшиктерден. Эми бияк бөлмөсүн көрсөтөйүн. Мынакей бул жак балкон экен. Ошол, урматтуу туугандар, үй свежий ремонт экен, свежий ремонт. Бул жак майда чүйдө нерсеңизди сактап койчу чакан склад окшойт. Бул жак душ, ысык суу, муздак суу чыгат экен, урматтуу туугандар. Ысык суу биякта аристон бар экен, ысык суу, муздак суу бар дейт. Бул жагы туалет. Бул жакта дагы бир бөлмө, мынакей. Ремонттор свежий, айнектер жаңы. Үйдүн баасы, урматтуу туугандар, үйдүн баасы 3 800 000 сом. 3 800 000 сом, урматтуу туугандар. Кимге бул үй жаккан болсо, чалып, байланышып, дагы келишиңиздер. Биз ээсинин номерин экрандарга белгилеп койдук. Номерине чалып байланышасыздар. Ошол, урматтуу туугандар, бизге катталып коюңуздар. Биз колдон келишинче дагы да ушундай батирлерди сиздерге тартуулап турабыз. Чоң рахмат. Мынакей, урматтуу туугандар, азыр мен сиздерге болжол менен түшүндүрүп берейин. Тетиги жерде акимчилик бар, биякта маңдайында парк, бул жакта прокуратура. Прокуратурага жетпей эле күн чыгыш тарапты көздөй бурулсаңыздар, тетиги көрүнүп турат, ошол домдун биринчи кабатында.